иншаллах. Кудай бурса, кийинки жылда дагы сиздерге мындан дагы артык, мындан дагы пайдалуу кызмат көрсөткөндүгүбүз тууралуу айткан. Кулла аамин ва антум би хайр. Дайыма сиздер жашыл түстө болуңуздар. Кулла аамин ва шаабакум би салам би хайр. Ар дайым биздин кыргыз эли жашыл түстө болсун. Кулла аамин ва даулатум би салам би хайр. Дайыма ар дайым кыргыз мамлекети жашыл түстө болсун. Кулла аамин ва умматуна исламия дайыман би хайр. Дайыма ар дайым жалпы үмүт мусулман үмүтү жашыл түстө болсун.